Эмне деп жазып атасыңар? Евро, рубль, ОТС. Так, смотрите, туугандар, бизде ступенька, лестница болуп атат, туугандар. Лестница, тепкич болуп атат. Азыр экинчи этажында жүрөт. Давайте үчүнчү этажына дагы түртүп коелу. Бир мүнөткө жогору ачабыз, туугандар. Бизде лесенка болуп атат. Мына бир бутун койду, анан экинчи жолу бутун койду. Азыр дагы үчүнчү бутун коебу экен, койбойбу экен же ойлонуп калабы экен, көрөбүз. Ступенька болуп атат, в общем, да, көрүп атасыңар да. Бир, эки. Жогору именно астыңкы позициялардан ачыш керек бул жакта, потому что ступенька үстүгө көздөй кетип атат. Так. Эмне деп атасыңар? Салам алейкум, эфирделерди кошула электер, кошулгула, өкүнбөйсүңөр дейт. Туптуура. Ким баштагысы келсе, команда менен баштагыла, туугандар. Өзүңөр баштайм деп кыйынсыбагыла. Рынок жеп коет. Өзүңөр баштайм, өзүңөр кыйынсып баштап, хуйня, тияк бияк разберусь дегендерди сразу рынок, короче, нагибать этет. Так, плюс болду, туугандар. Бизде бул жерде кандай ступенька болду? Кандай стратегия менен биз бул жакта плюс кылып кеттик? Бизде бул жерде мына формация лесенка. Раз, мына два. Көрдүңөрбү, тепкич? Могу астыңкы, жогору, астыңкы уровеньдерден ачышыбыз керекпиз. Мына могул жерлерден. Биз ачтык, плюска жаптык, туугандар. Давайте дагы бир жолу ачайлы.